Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, Баткен медиа борборунун түз эфиринде биз кыргыз жараны деп жарандардын өзүнү таануусу мына ушул теманын алкагында маек курабыз. Бүгүн биздин студиябызда конокто маданият министрлигинин этносунур аралык мамилелер башкармалыгынын кызматкери Турсуналиев Бекжан Максатович, саламатсызбы? Кош келипсиз Баткенге, кош келипсиз биздин медиа борборго. Чоң рахмат. Айтсаңыз, мына ушул жарандардын өзүнү жаран деп таануусу деп мына ушул темадагы жөндөн тандалып алынбаса керек. Кыргыз жараны концепциясы качан кабыл алынды жана кандай максатта иштелип чыккан? Мына ушул суроого жооп берип койсоңуз. Негизинен ошо кыргыз жараны деп жарандардын өзүн таануусун өнүктүрүүнүн концепциясы бул жөн жерден пайда болгон эмес. Буга чейиндагы 2013-жылы ошо Кыргыз Республикасында элдин биримдигин бекемдөө жана этностор аралык мамилелерди чыңдоо концепциясы жарлык менен бекитилип, ал концепция өзүнүн максатына толугу менен жеткен. Ал концепциянын алкагында дагы тиешелүү иш-чаралык планы бекитилип, иш-чаралык планында 2013-2017 жылдар аралыгында өзүнүн баягы ийгилигин көрсөткөн. Ушул концепциянын логикалык улантысы болуп жана ушул концепциянын мурдагы концепциянын бирден бир багыттарын эске алып ушул Кыргыз Республикасында кыргыз жараны деп жарандардын өзүн таануусун өнүктүрүү боюнча атайын идеология пайда болгон. Ушул концепция долбоорун иштеп чыгууда дагы баягы жергиликтүү өз анча башкаруу органдары, аны менен катар жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана Кыргызстан калк ассамблеясы бар. Кыргызстан калк ассамблеясынын коомдук бирикмелери, этностук коомдук бирикмелери менен жана көз карандысыз эксперттер жана мамлекеттик бийлик органдары ошолор аркылуу ошолор тарабынан биргеликте массалык маалымат каражаттарынын жана пикирлерин эске алып ошол жерде коомдук талкууга чыгарылып ушул кыргыз жараны концепциясы иштелип чыккан. Натыйжада 2020 жылдын 13 ноябрына Кыргыз Республикасынын президентинин номер 39 жарлыгы менен ушул Кыргыз Республикасында кыргыз жараны деп жарандардын өзүн таануусун өнүктүрүүнүн концепциясы бекитилген. Анан бул концепция негизинен жогоруда айтылгандай мурдагы концепциянын логикалык улантысы болуп саналат. Мында негизги 5 багыт бар. Мында кандай багыттар токтолуп кетсеңиз, ушул багыттарга кетейин. Мында биринчи багыт ушул Кыргыз Республикасында жарандардын кыргыз жараны деп өзүн аң сезимдүү таануусун калыптандыруу. Экинчи багыт ушул Кыргыз Республикасында элдин биримдигин бекемдөө, толеранттуулукту жогорулатуу жана көп түрдүүлүктү урматтоону баягы мындайча айтканда ушул тармакта иш алып баруу. Андан тышкары көп түрдүүлүктү урматтоодо дагы чечмелеп биздин телекөрүүчүлөргө түшүнүктүрүп кылып айтып дагы азыр токтоло кетем. Ар бир багыт боюнча бирден. Ал эми үчүнчү багыт ушул мамлекеттик тилди өнүктүрүү, көп тилдүүлүктү сактоо жана көп тилдүүлүктү өнүктүрүү болуп саналат. Ал эми төртүнчү багыт башкаруу чечим кабыл алуу процесстерине катышууга бирдей шарттар түзүү. Ал эми бешинчи багыт мамлекетке жана саясий институттарга болгон жарандардын ишенимин жогорулатуу болуп саналат. Негизинен 5 багыт ушунда. Мында чечмелеп кете турган болсок, мында кыргыз жараны деп жарандардын өзүн таануусун аң сезимдүү түшүнүүнү калыптандырууда бул жерде негизинен жарандар кыргыз жаныбыз деп өздөрүндөй түшүнүктү киргизди да. Мындайча айтканда бул кыргыз жараны деген сөз Кыргыз Республикасы деген аталыштан келип чыгат. Кыргызстандын республикасы эмес, Кыргызстан республикасы эмес, бүт өлкөнүн аталышы Кыргыз Республикасы. Ушул сыңары кыргыз жараны аталыштан кыргыз жараны деген түшүнүк кимдерге таандык жана кыргыз жараны кимдер деген? Анан мында кыргыз жараны деген бул ким? Кыргыз жараны деген бул Кыргыз Республикасында жашаган Кыргыз Республикасынын конституциясына ылайык этностук, диний, тили жана башка таандыктыгына карабастан, регионалдык таандыктыгына карабастан Кыргыз Республикасынын конституциясына ылайык укуктары менен катар милдети бар жаран. Бул кыргыз жараны болуп саналат. Бул кыргыз жараны деген түшүнүк жалпы жарандык бирдейликтин термини болуп саналат. Анан ушул түшүнүктү биз ушул массалык маалымат каражаттар аркылуу, аны менен катар этностук коомдук бирикмелер аркылуу, аны менен катар жергиликтүү өз анча башкаруу органдары, өкүлдөр аркылуу биз ушуну элге кеңири жеткиришибиз керек, жайылтышыбыз керек. Ал эми экинчи багыт боюнча айта турган болсок, мында элдин биримдигин бекемдөө. Бул жерде албетте бала бакчадан, мектептен башташ керек элдин биримдиги Кыргызстанда. Элдин биримдигин бекемдөө. Ошол эле билим берүү тармактарын бул жерде абдан ролу абдан чоң.
Ал эми үчүнчү багыт боюнча айта турган болсок, жана биринчи мен айта кетейин, көп түрдүүлүк. Көп түрдүүлүк деген бул эмне? Бул көп түрдүүлүк деген, мисалы расасы болобу, же болбосо этностук таандыктыгы болобу, жаш курагы, жана региондук таандыктыгы болобу. Ушул баары биригип жаш курагы бардыгы келип, мисалы эркек аял, мисалы кары жаш, же болбосо бирөө бир дингеден анат, бирөө бир дингеден анат, бирөөнүн этностук таандыктыгы башка, бирөө башка дегендей, ушунун баары тең көп түрдүүлүк болуп айтылат да. Ушул көп түрдүүлүктү урматташыбыз керек. Мындайча айтканда, бири-бирин сыйлоо, бири-бирибизди сыйлап, баардыгыбыздын тең укуктарыбыз, милдеттерибиз конституциянын алдында бирдей. Мындайча айтканда, биз кыргыз жараныбыз барбыз, көп түрдүү болгонуна карабастан, бири-бирибизди сыйлап, урматтоого милдеттүүбүз дегенде. Анан мамлекеттик тил үчүнчү багыт боюнча айта кетер болсок, албетте биз бүгүнкү күндө мамлекеттик тилди өнүктүрүшүбүз керек. Мында жогоруда айтылгандай, билим берүү тармагы, иш кагаздар болобу, кайсы тармак болбосун, кыргыз тили маданият болуп, кайсы тармак болсо кыргыз тили мамлекеттик тилди үйрөнүп, мындан ары өркөндөткөнгө шарт түзүшүбүз керек. Андан тышкары көп тилдүүлүк. Бизде конституцияда жада калса кепилдик берип турат, ушул Кыргызстанда жашаган ар этностун тилин сактап, аны үйрөнүүгө биз шарт түзүш керек. Мындан тышкары дагы кошумча башка тилдерди, чет тилдерди биз үйрөнүшүбүз керек. Аны менен катар расмий тил, орус тили, расмий тил катары бизде колдонулат. Ошондой, анан башкаруу чечим кабыл процесстерине катышууга бирдей шарттар түзүлдү. Мында мамлекеттик кызматка болобу, муниципалдык кызматка болобу, жарандар бирдей кириш керек. Бирдей укукка ээ. Бул боюнча биз атайын талдоолорду жүргүзүп атабыз. Анан тышкары ушуну ишке ашыруу жол жоболорун иштеп чыгып, кеңири түшүндүрүш керек. Мындан тышкары бюджеттик укуктар болобу, коомдук укуктар болобу, ушул жергиликтүү баягы кеңешке шайлоого аттанда болобу бирдей укук болуш керек бардыгына тең. Анан мамлекетке болгон ишенимди жогорулатуу. Мында укук коргоо органдары, мисалы сот тармагы, сот адилеттүүлүгү ушулар керектелет да. Кыскача 5 багыт боюнча. Чоң рахмат. Кыргыз жараны деген концепциянын алкагында бүгүнкү күндө ушул сиздер тараптан кандай жумуштар аткарылып атат? Ушул кыргыз жараны концепциясын иштеп чыгууда президенттин указы менен атайын тапшырма берилген. Бул боюнча жумуш топта түзүлгөн. Ушул кыргыз жаранын концепцияны кагаз жүзүндө калбастан атайын иш чара план долбоорун иштеп чыгуу тапшырмасы берилген. Биз ушул иш чара план долбоорун жана жогоруда айтылган кыргыз жаранын концепциясынын 5 багытын эске алып, иш чара планын долбоорун иштеп чыгып, бул жерде көз карансыз эксперттер катышкан, Кыргызстан калк ассамблеясы катышкан, аны менен катар массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү катышкан, жарандык активисттер да катышкан бул жердечи. Эксперттер бар жумуш топ болуп түзүлүп, жер жерлерде дагы талкууларды өткөрүп, пресс турларды өткөрүп, ушул эле Баткен облусунда да болгон, Ош, Жалал абадта болгон, Ысык Көл облусунда, Чүй облустарында ушул кыргыз жараны концепциясын ишке ашыруу боюнча иш чара планын долбоору иштелип чыгып, сунуштар алынып, анын ичинен приоритеттүү сунуштар эске алынып, иш чара планын долбоору иштелип чыгып, өткөн жылы 24 декабрда номер 341 Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин тескемеси менен, буйругу менен бул иш чара планы бекитилди. Азыр ушул иш чара планын ишке ашыруунун алкагында баштапкы этабы, мындайча айтканда кыргыз жараны деген түшүнүктү биз биринчи кезекте кимге бериш керек? Биринчи кезекте албетте мамлекеттик кызматта, муниципалдык кызматта иштеген негизги биздин кызматкерлерибизге, жетекчилерге, мисалы жергиликтүү бийлик органдарынын жетекчилерине биз жеткиришибиз керек. Аны кантип жергиликтүүлөрдө ишке ашыруу? Ушунун алкагында биз атайын облустарда жыйындарды жана мамлекеттик муниципалдык кызматкерлер арасында пресс турларды, тренингдерди өткөрүп келе атабыз. Быйылкы жылы дагы ушундай иш чаралар өткөрүлөт. Быйыл өткөрүп келе атат. Буга чейин биз Чүй облусунда болдук, аны менен катар ошо тренинг да болду, жергиликтүү акимдерибиз, акимдердин орун басары, мэрлер, алардын орун басарлары, жана ыйгарым президенттин облустук ыйгарым өкүлдөрүнүн орун басарлары, жетекчилери, мисалы тиешелүү мамлекеттик органдардын ошол облустук түзүмдөрүнүн жетекчилерин катышуусунда ушундай биз жыйындарды жана муниципалдык мамлекеттик кызматкерлер арасында тренингдерди бир учурда 2 иш чараны өткөрүп келе атабыз. Буга чейин Чүй облусунда, анан Ысык Көл облусунда, Каракол шаарында, анан Нарын облусунда, анан Талаш шаарында, Талас облусунда өткөрүп, бүгүн Баткен, эртең Ош, бир күн Жалал абад облусундарында. Айтасыз, мына алдыда дагы мына быйылкы жылы мына ушул концепциянын алкагында кандай дагы иш
алып барылат да. Бул концепциянын ошол иш-чаралык план алкагында буга чейин биз дагы Кыргызстан калкы ассамблеясы, ошо Кыргызстан калкы ассамблеясында 29 коомдук бирикме бар. 29 коомдук бирикменин жетекчилери, лидерлери андан чыгары алардын жаштар канаты. Жаштар канатынын өкүлдөрү, активисттердин катышуусунда иш-чара өткөрүп келат. Бүгүнкү күндө ошол Кыргызстан калкы ассамблеясы мындайча айтканда ушул жараны концепцияны ишке ашырууда негизги роль ойноп, анын статусун жогорулатып, Кыргызстан калкы ассамблеясынын ушул маселе карылып жатат. Мындан тышкары ушул жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү, мындай айтканда журналисттерди, ошо медиа борбордо иштеген, жада калса салттык тармактарда колдонгон блогерлерге чейин куктуларды жүрүш керек. Ушул кыргыз жараны түшүнүгүн туура жеткирүү максатында. Алдыда ушундай иш-чаралар бар. Ушул кыргыз жаранын концепциясынын алкагында картирование жүрүп атат азыр пландын алкагында. Донордук уюмдар көмөгү керек деле бул жерде каржылоо жагынан. Ошоларды биз азыркы учурда Пикнексус регионалдык фондунун регионалдык кеңсесинин фонду менен биргеликте азыр ушундай жыйындарды облустарда өткөрүп келатабыз. Айтсаңыз, менин мекеним, менин өлкөм деген уран астында ошол кыргыз жараны деп жарандардын өзүн өзү таанысын өнүктүрүү үчүн эмнелерди жасообуз керек да? Бүгүнкү күндө мисалы бизде мындай да, мекеним менден башталат деген түшүнүктү биз туура калыптанышыбыз керек да, мисалы алышыбыз керек. Мекеним менден башталат, чек ара менден башталат, мамлекет менден башталат. Ар бир жаран өзүнүн мекенге болгон сүйүүсүн. Жана мамлекет мага эмне кылып берет деген, мен мамлекетке эмне кылып берем деген суроону ар бир жаран өзүнүн берүү менен аракет кылыш керек. Билиш керек. Мисалы ушул кыргыз жараны бул көп тармакты камтыйт. Бир эле биз 5-6 жылдын ичинде эле баарын кыргыз жараны кылып салбайбыз. Биз ошо кыргыз жараны түшүнүгүн калыптандырууга шарт түзүп 5 жыл алкагында ушул кыргыз жараны түшүнүктү алып келүү, ушул концепцияны алкагында мамлекеттин өнөгүүсүнө болгон чоң маселе жатат. Муну биз туура түшүнүп, бул жерде патриоттук сезимдерди ойготуу, мамлекетке болгон мындайча айтканда элдин ишенимин жогорулатуу маселеси турат бул жердечи. Азыр сиз айтып кеттиңиз, патриоттук сезимдерин ойготуу депчи. Азыр мына ушул маданият тармагында дагы мына ушундай ырларды, ушундай чыгармаларды патриоттук сезимди ойгото турган ушул кыргыз уранын бийик көтөрө турган мына ушундай маданият жаатында дагы кандай жумуштар алып барылат? Негизинен буга чейин дагы ушу жанагындай ырдайлы кыргыз ырларын мурдагы концепциянын алкагында ушундай иш-чаралар жүргөн да. Ырдайлы кыргыз ырларын жанагындай башка этностун өкүлдөрү ушул кыргыз тилинде ырдаган, кыргыз тилинде маек курган, кыргыз тилинде сүйлөгөн нерселерди биз чакырылган атайын видеороликтерди даярдашыбыз керек болуп турат бул жердечи. Анан муну менен катар ошол негизи жогоруда айтылды го, баягы Кыргызстан калкы ассамблеясы ушулар менен биргеликте иш-чара өткөрүп, баягыдай Нооруз болобу, эгемендүүлүк күнү болобу, ошол жерде ар бир диаспоранын өкүлдөрүнүн улуттук тамак аштары, ошол эле маданияты, көптүрдүүлүктөрдү биз чагылдыруу маселелери алдыда турат бул жердечи. Чоң рахмат. Негизинен мына ушул маданият тармагында дагы ушул кыргыз жаранын таанытуу, ушуну жеткиликтүү келечек муундар болгон биздин жаштарыбызга дагы үстүртөн эле жеткирбестен тереңдетип жеткирүү боюнча дагы ушул мектептерге дагы кандай сунуштар берип атат да? Баса белгилеп кетишим керек. Бул иш-чара планы жалпысынан 65 пунктту камтыйт. 65 пункттан 42 пункту бул иш-чарасы маданият, маалымат, спорт, жаштар саясаты министрлигине караштуу. Андан тышкары 22 иш-чара бул билим берүү тармагына, билим берүү министрлигине караштуу. Бул жерде көптөгөн иш-чаралар бар. Ушул мектептерден, бала бакчалардан баштап ушул кыргыз жаранын теманын алкагында иштерди жүргүзүү, окутууларды жанагындай андан тышкары окуу курстары, мисалы кыргыз тили боюнча атайын бир окуу курс, анын методикасын иштеп чыгуу, ушундай маселелер турат бүгүнкү күндө алдыда. Чоң рахмат. Бизге мисалга башка улуттун өкүлдөрү кыргыз жарандыгын алып эле калбастан, мына ушул жарандарды кыргыз жарандыгын алганы менен ушул сыймыктануу менен кабыл алууга, ошол эле учурда ушул кыргыз тилин даңазалоого жана ушул Кыргызстандын мыйзамдарына баш ийүү менен ушул концепцияларды, мына азыр сиздер айтып өткөн концепцияларды дагы
өркүндөтүп жеткирүүгө аракет кылуу үчүн дагы кандай биргеликте иш алып негизи мындайда бизде ар бир жарандын конституцияга ылайык укугу жогоруда баса белгилеп кеттим. Аны менен катар милдети бар. Армияга болобу, мамлекеттик кызматка кирип иштешеби, бул кайсы этностун өкүлү болбосун, бул жерде баягы мамлекетке болгон мекенге болгон сүйүүсүн ойготуп армияга да барыш керек. Бирок сөзүңүздү бөлүп койдум. Бүгүнкү күндө көпчүлүгү жанагы өзүнүн укуктарын билет, бирок милдеттерин унутуп койгон учурлар көп байкалып калат. Туура айтып атасыз. Ошо милдеттерди да кошо мындай эске алып жүрүш керек. Баягы мекенге кызмат кылуу милдеттери да бар. Мамлекетке, өлкөгө болгон кызмат кылуу, ал жерде эреже бузбоо, жанагындай тартиптерди сактоо милдеттери бар алдыда. Бизде мыйзамдарда. Ошонун алкагында дагы биз туура жеткирүү, түшүндүрүү иштери. Мисалы, буга чейин ушул этностор аралык мамилелер жаатында саясат, баягы Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу жергиликтүү өз алдынча башкаруу иштери жана этностор аралык мамилелер боюнча мамлекеттик агенттиги жүргүзүп келген. Былтыр атайын өкмөттүк ушул баягы өзгөрүүлөр болуп, структуралар өзгөрүп, түзүмдөр өзгөрүп, ушул этностордук мамилелер жаатындагы функция маданият, маалымат, спорт жана саясат министринде өкмөттүн токтому менен өткөрүлүп берилген. Эми мурда болсо биз ошол кезде калыптанып калган атайын баягы Кыргыз Республикасында полиэтникалык көп этностуу район шаарларда 23 район шаарда коомдук кабылдамаларыбыз иштеп келген. Бүгүнкү күндө ошо маданият министрлигинин алдында коомдук кабылдамалар иштеп келатат. Ошол жер жерлерде атайын мамлекеттик органдардын, мисалы ички иштер министрлиги болобу, улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети, ошонун баягы өкүлдөрү менен биргеликте жер жерлерде жергиликтүү бийлик органдары менен ошо элдин биримдигин бекемдөө жатта. Бүгүнкү күндө негизинен иштеп келатышат. Андан тышкары көп түрдүүлүктү бекемдөө болуп калат. Көп түрдүүлүк элдин биримдиги, мисалы кайсы этностун өкүлү болбосун, биз бирдей баарыбыз баягы бирдей укукка ээбиз, бирдей милдеттерибиз да бар. Бул боюнча кеминде кем жумасына эки жолдон мониторинг жана профилактикалык иш чаралар жүрүп келатат. Мисалы былтыр калганда, жалпысынан санаганда, биз статистикалык маалымат алганда былтыр ушундай иш чаралар жалпысынан өлкө боюнча 839 иш чара болуп өткөн да. Бул ушул кайсы, мисалы Баткенде, Баткен шаары, Баткен району, Кадамжай району, Лелек району жана Кызылкыя шаары кирет да. Андан тышкары Ош, Жалал Абад, Баткен облустарда көп этностуу аймактар болуп саналат. Ошол эле учурда Чүй облустагы көп этностуу аймактар болуп саналышат. Айтсаңыз, быйылкы жылы ошол былтыркы жылдан өзгөчөлөнүп кандай иш чаралар каралган? Быйылкы, мисалы былтыркы жылы бизде буга чейин былтыркы жылы бизде концепция гана болгон. Облуста документ, негизги документ. Ушул концепциянын алкагында биз иш чаралар план долбоорун иштеп чыгуу, талкуулоо, коомдук угуулар, коомдук талкуу жана пресс турлар болуп өткөн. Ал эми быйылкы жылы биз өзгөчөлүк, абдан айырмасы чоң өзгөчөлүк ушул иш чара планын алкагында болот эми. Мындайча айтканда кадам планы. Биз азыркы учурда кадам планында түзүп алганбыз. Биринчи кадамыбыз ушул жогоруда айтылгандай облустарда жергиликтүү бийлик баягы өкүлдөрүндө ушул кыргыз жаранын концепциясы тууралуу, аны жергиликтүү деңгээлде ишке ашыруу тууралуу маалыматтар берилип, түшүнүктөр берилип атса, эми мындан аркы кадамыбыз мамлекеттик муниципалдык кызматкерлер ошону жалпы жарандарга жеткирүү маселеси турат да. Мындан тышкары ошол эле массалык маалымат каражаттарын колдонобуз биз бул жерде. Ошол эле Кыргызстан калк ассамблеясынын 29 коомдук бирикмесин гана эмес, алардын облустардагы этностук коомдук бирикмелери, облустук бөлүмдөр аркылуу дагы биз ишке ашыруу маселеси турат бул жерде. А бүгүнкү күндө Баткен областында ошол кайсыл этностук коомдук бирикмелер иштеп жатат? Этностук коомдук бирикмелер Кадамжай районунда бар, ушу Баткен облусунун баягы Кыргызстан калк ассамблеясынын Баткен облусундагы бөлүмү. Бул Кадамжай районунда. Алардын милдеттери кандай, кандай жумуш алат? Алардын милдеттери негизинен ушул биздин маданий иш чараларыбызга баягы өздөрүнүн тамак аштарын, баягы өздөрүнүн маданияттарын көргөзүп, ушул тармакта биз аларга шарт түзүп келебиз да. Мындан тышкары ушул Кыргызстан калк ассамблеясынын Баткен облусундагы бөлүмү, андан тышкары башка облустарда деле ушулар баягы элдин биримдигин бекемдөө жатта дагы өздөрүнүн иштерин жүргүзүп келатышат. Чоң рахмат. Азыр ушул бала бакчалардан баштап өзү негизи балага балдар биздин келечегибиз деп коебуз. Бала бакчалардан дагы ушул кыргыз жарандыгын таанытуу, ушул кыргыздын улуттук кийимдери, улуттук тамак аштары, кыргыздын
баалуулуктарын жеткирүү максатында дагы атайын программалар каралган бизде. Атайын ушул боюнча бизде баягы улуттук бренд деген иш-чарабыз бар. Бул жерде ошол биздин баягы кийимдерибиз болобу, тамак аштарыбыз болобу, жана башка айыл чарба тармагы болобу, биз улуттук брендтерди иштеп чыгуу маселеси турат. Анан ушул улуттук бренд алкагында дагы иштерибиз болот. Биринчиден ошо биз аркада мына экранда турат. Ушул кыргыз жараны деген алкагында атайын брендбук иштелип чыгып, мына жалпы жарандык бирдейликти калыптандырган, элдин биримдигин камтыган, мындайча айтканда этностор аралык мамилелердин баягы чыңдоо жаатын камтыган, региондордун ынтымактуулугун камтыган атайын биздин ошо кыргыз жараны деген логотип иштелип чыгып, бул пайдаланууга берилди. Бул ушуну бала бакчаларда, мектептерден баштап биз мына кыргыз жараныбыз деген аркабызда экранда турган баягы символду, брендбукту, баягы логотипти биз колдонууга берилип атабыз. Ошол эле баягы китепчелер болобу, ошол эле окуу куралдары болобу, ошол эле бизде жана мамлекеттик жана муниципалдык кызматтар жанындай бизде папкалар бар атайын, же кийим кече болобу, ошол жактарда жанындай стендтерде. Кыргызстандан өнүктүрүлгөн азык түлүк продукциялары болбосо мына ушундай өндүрүлгөн азык түлүк продуктар боюнча бул жерде айыл чарба министрлиги бул иш чарага жооптолуп саналат. Айыл чарба министрлиги ушул тармакта дагы иш жүргүзө турган атайын тапшырмалар берилди. Жанагы иш чара планда министр кабинетинин эскемеси менен каралган. Сизге чоң рахмат. Жана биздин телекөрүүчүлөрүндө аябай патриоттук сезимин ойготуп, мен кыргызмын деген ураанга, кыргыз жаранымын деп өздөрүн таанытууга бир топ салым кошуп кеттиңиз деп айтсак болот. Бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыккандыгына байланыштуу сизге эркин микрофон берсек. Чоң рахмат баарыңыздарга тең. Ушул кыргыз республикасында биз кыргыз жаранбыз деген баягы теманын алкагында, ушул маселенин алкагында биз баягы жарандарга, аны менен катар ушул мектепте окуган баладан баштап, бала бакчадан баштап мектепте окуган балдарга чейин биздин улуу адамдарыбыз, баягы советтер союзунан болобу же болбосо андан кийинки муундар болобу, баардыгына биз муну туура жеткирип, ушул кыргыз жараны баарыбыз баягы кыргыз жараны болгондо мамлекет үчүн биз өзүбүздүн салымыбызды кошобуз деген негизги бир маселе деп ойлойбуз. Чоң рахмат сиздерге. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, кыргыз жараны деп жарандардын өзүнү таануусу мына ошол теманын алкагында маек курдук. Бүгүн студиябыздын коногу маданият министрлигинин этностор аралык мамилелер башкармалыгынын кызматкери Турсуналиев Бекжан Максатович болду. Сизге чоң ыраазычылык билдиребиз жалпы медиа борбордун жана Баткен элинин атынан деп айтсак дагы болот. Урматтуу телекөрүүчүлөр, түз эфирде мен Арзу Галымбетова алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу жолугушканча саламатта туруңуздар.